Ассалому алейкум, кыргыз элим! Тата Улан байкебиздин «Карындаш» деген ырын баарыбыз эле угуп турсак керек. Ошол «Карындаш» деген ырына мен «Депутат» деп пародия жаздым эле. Кеттик анда. Капа болбо, депутаттар, мына чындык окуя. Араңарда кыргыз деген патриоттор жокпу я? Кан соргучтар кыргыз элин биротоло мыкчып, эл багарлар жүрүшөбү хахатейип, ыкшып. Эшикке чыкты бир депутат кара Лексус минген. Чындыгында кыргыз үчүн кылган ишин билбейм. Эл аралап агитация кылуу үчүн баратат. Элди алдап, иштейбиз деп акчаларды таратат. Чындык издеп карапайым кыргыз элим жалдырап, чындык таппай митинг кылып, ачуулукка алдырат. Кыргыз үчүн кейип кейип кыргыз элим баратат. Аргасыздан митинг кылып, эл байлыгын талашат. Акаев да кыргыз жерин кытайларга сатты. Кыргыз үчүн күйөм деген Бакиев да качты. Эл түшүнгөн бардыгына ишенбей да каламын. Эгер болсо, мен аларга айтам, түпкү саламын. Бул Бакиев элди аткан, муну элим унутпас. Кыргызстанга келер болсоң, кадамыңды ойлоп бас. Эң жакшысы, келе көрбө, башыңа тиет чоң чоң таш. Өз элиңди атат белең, эгер болсо сендей баш? Кыргыз элин атканыңа Кудай өзү көрсөтсүн. Таза иште, чындык орнот, кыргыз үчүн жөлөксүң деп айтчу эле кыргыз эли шайлоодо мени жегенде. Сен алдадың кыргыз элин, иштейм, иштейм дедиң сен. Кууп салат кыргыз элин патыратып таштан. Карапайым калкты дагы элди алдап жатсаң. Өзүң элди алдап жүрүп, эл байлыгын тонодуң. Алдап жүрүп, өз элиңден куулдуң да, кор болдуң. Кууп салат кыргыз элин патыратып таштан. Карапайым калкты дагы элди алдап жатсаң. Өзүң элди алдап жүрүп, эл байлыгын тонодуң. Алдап жүрүп, өз элиңден куулдуң да, кор болдуң. Россияда иштеп жүрүп көрүп калдым алтасты. Кыргыз элин сагынганго бир аз ыйлап албасты. Бул президент Акаев да эл байлыгын уурдаган. Бул акмак да элге берген убадага турбаган. Агитация кыла берет иштейбиз деп кыйкырып, кыйналганда качып кетет коёнун сүрөтүн сыздырып. Жоголбойт го кан соргучтар. Буларды чекеден атпаса, атып эле салыш керек, башка айла таппаса. Кандай неме паракорлор түгөнүп да өлбөгөн. Чоңдорубуз мындайларды такыр көз көрбөгөн. Эмне кылып отурушат депутаттар бийликте? Кыргыз десең, майда бизнес, арам жолго киришпе. Не кыларын билбей калды кыргыз элим ишенбей. Шайлоо болсо, шайлоого да толугу менен эл келбей. Төштү уруп, ишендирип кыйкырасың шайлоодо. Устасыңар жакшы сөз менен элди арбап алдоого. Ош шаарыны карачы, чабыштырган ким алар? Өтүп кетти мыкты деген жапжаш болгон мырзалар. Кыргызстан башка элге миллион миллиард карызбы? Депутаттар, ойлор барбы төлөйүн деген карызды? Эске туткун, кан соргучтар эл кайгысын байкабайт. Мына ушундай паракорлор ишенимди актабайт. Бул Бакиев элди аткан, муну элим унутпас. Кыргызстанга келер болсоң, кадамыңды ойлоп бас. Эң жакшысы, келе көрбө, башыңа тиет чоң чоң таш. Өз элиңди атат белең, эгер болсо сендей баш? Кыргыз элин атканыңа Кудай өзү көрсөтсүн. Таза иште, чындык орнот, кыргыз үчүн жөлөксүң деп айтчу эле кыргыз эли шайлоодо мени жегенде. Сен алдадың кыргыз элин, иштейм, иштейм дедиң сен. Кууп салат кыргыз элин патыратып таштан. Карапайым калкты дагы элди алдап жатсаң. Өзүң элди алдап жүрүп, эл байлыгын тонодуң. Алдап жүрүп, өз элиңден куулдуң да, кор болдуң. Кууп салат кыргыз элин патыратып таштан. Карапайым калкты дагы элди алдап жатсаң. Өзүң элди алдап жүрүп, эл байлыгын тонодуң. Алдап жүрүп, өз элиңден куулдуң да, кор болдуң.